Ассалому алейкум, урматтуу менин мекендештерим жана биздин каналдын көрүүчүлөрү! Амансыздарбы, туугандар? Эсиңиздерде болсо, бир сутка болгон жок, ушул үйдү чыгарган болчук. Көпчүлүгүңүздөр көргөнсүздөр. Болгону 550 миң рубль деп чыгарган болчук. Газ, свет, суу, бүт баардык шарты менен. Адрес боюнча адрес: Тверская область, Кесивогорский район. Бүгүнкү күндө эжекебиз келип алып отурган учуру. Жүрүңүздөр, анда эмесе барып чогуу таанышалы. Видеого бирден класс басышты унутпайбыз, былчыйтып класстарды басабыз. Эжем, саламатсызбы? Ассаламу алейкум. Саламатсыңарбы? Алган үйүңүз кут болгон болсун, Алла Таалам насип кылсын, эжекем. Рахмат. Катуураак сүйлөй бересиз. Биздин өзүңүздү биздин көрүүчүлөр менен бир сыйра тааныштырып өтөсүзбү, эжекем? Саламатсыңарбы, мекендештер, Кыргыз, Россияда жүргөн жердештерибиз! Мына, бир сутка болгон жок, ушул үйдү чыгарып, чалып эле сразу алдык. Бизге буйруптур. Бизди көптөн бери күзөтөсүзбү, эжем? Силерди уже бир жылдан ашык көрүп жүрөбүз. Ютуб каналдардан, э? Ютуб каналдан карап жүрөбүз, ооба. Үй Ооба, караштырып насип жүргөн экенсиз. Үй караштырып, караштырдык, бизге жакты, келип эле сразу алдык. Насип эттир ушул үй бизге. Үйдү Ошол. негизи 550 миң рубль деп койгон болчук, эжем? Ооба. Ошондо канчага алып калдыңыз үйдү? 500кө алдык. Ошондо сизге дагы скидка кылып бериппиз, эжем? Скидка, 500кө алдык. Ооба. Документтерди Нурсултан өзү чуркап, бүт бир бүтүрүп берди. күндө эле бүтүрүп берип койду ушинтип. Ооба, өзүңүз Кыргызстандын? Жаран, Кыргызстан жараны, кыргыздын паспорту менен алдык. Ушундай. Кыргыз паспорт менен Россия жергесинде үй алса болот экен, эжем? Болот экен, баары болот экен. Ал үчүн паспорт керек, перевод, паспорт. Перевод, паспорт, анан СНИЛС. СНИЛС керек. Өзүңүз Кыргызстандын кайсыл жагынан болосуз? Токтогулдан болом. Өзүңүз Токтогулдан. Токтогулдун өзүнөн? Ооба, өзүнөн болом. Үй жактыбы, эжем? Жакты, свети бар, газы бар, суусу центральный, баары бар экен. Буюрса, аяк биягын ремонт кылып. Эми анын акырындан баарын жаза беребиз өзүбүзгө ылайыктап. Ошо Нурсултанга чоң рахмат айтабыз. Рахмат. Мына, 2 күндө, 2 сутка жүрдүк ушул жерде. Бүгүн экинчи күн. Бүгүн экинчи күн. Ооба. Ошо машинеси менен эле жүрдүк айланып, баарын бүтүрүп берди, документти бир сааттын ичинде чыгарып берди. Ооба, документти барып эжекебиздин атына бүт баардыгын өткөзүп бердик. Уруксат берсеңиз, эжекем, биздин көрүүчүлөргө үйдү көргөзүп чыксак, кандай дейсиз? Болот. Жүрүңүздөр, анда эмесе эжекебиздин алган үйүн чогуу көрөлү. Видеого бирден класс басышты унутпайбыз, туугандар, бирден былчыйтып класстарды басабыз. Мына, үйдүн сыртынан ушундай экен, көрдүңүздөр. Бул жакта газ келип тур, эжем, газы? Газ. Муну акырындан ремонт кылып, мына могул жакта үйлөргө окшотуп ремонт кылып алсак болот экен. Мына, элдин баары жашайт, кошуналары жакшы экен, баардыгы келип. Кошуналар менен тааныштыңызбы, эжем? Тааныштым, бул жак тааныштык. Жанагы. Кошуналар да жакшы, мүнөздөрү жакшы экен вообще булардыкы. Кошуналар менен таанышып. Тааныштык. Кошуналар бул жакта деген адамдарын деле жөнөкөй да, эжем? Жөнөкөй адамдар, аябай жөнөкөй экен. Чем Москва, жанагы башка шаарларга салыштырмалуу адамдары жөнөкөй келишет. Кана, бисмилля деп баштай берели. Ак жолтоо үйлөрдөн болсун, Алла Таалам насип эткен болсун, эжем. Буюрса, ремонт кылганыңыздан кийин дагы бир келип тартып кетебиз. Буюрса. Так, киргенде бул жакта ушундай болгон тепкич, тепкичтен көтөрүлгөндө бул жакта Летний верандасы. Верандасы, а, летний. Кана, бул жакты деле тартып көрүңүз. Мына, бул жак летний веранда болуп калды ошондо. Ооба. Бул летний верандасы экен. Дальше көргөзө беребиз. Дальше. Бул жакта жата турган бөлмөлөр, эжем. Могу кладовкасы бар экен. Бул жакта кладовой комнатасы экен. Кладовой комнатасы. Жана кадр артында айтып кеттиңиз, бул жакты санузел кылып, туалет, ванна кылып, буюрса, эжекебиздин пландары өтө сонун экен. Бир аз эми каражат. Мына, кошуналардын үйү, ушул үйлөрдү көрүп атасыздар, ал жакта адам жашап, эми ал жакта бүт условия кылып алган. Ал үйлөрдү азыр сатам десе, кеминде 1,5 миң, 1,5 миллион, 2 миллионго сатышат да. Мына, А бул бул жакты? жак биринчи бөлмөсү. Бул жакты Биринчи бөлмөсү болуп калат. Айнектер? Айнектер, бул жак пластик айнек. Терезелери пластик экен, газовый плитасы бар экен. Газ Рабочий. келген? Газ бар. Эң негизгиси газ бар, эң суу келген. Суусу бар. Центральный суусу. Бүт баардыгы центральный экен. Бул жагы зал. Бул жак основной зал экен. Зал основной. Ушундай болгон. Полдору жакшы, мына. Полдору Эмне? Эми Бекем полдору дагы илгери эмедей эле. Мына, көрүп атабыз, эжем, буюрса, жана өзүңүз айткандай ремонт кылып алсаңыздар, сонун кылып туруп, а? Ремонт эми бул жак караш керек. Ремонт кылсак эле болду, үй болуп калат, сонун эле. Мына, көрдүңүздөр, туугандар, ушундай вариант экен. Дальше. Варианттар көп. Туугандар, ушундай келип. Нур Султанга кайрылсаңар, баарын бир күндө эле бүтүрүп берип коет экен. Варианттар толтура экен, келгиле, мекендештер. Ушул кыргыз паспорт менен эле үй алса болот экен бул жакта. Мына бул жактар сарай жери, ушундай кенен экен, чоң бурчта. Бул банясы. Баня, бул банясы. Огород деле. Огород деле кенен экен, а? Кенен экен, ооба. Могул жакта огород, эгин тигин кылсаңар деле болот экен. Сарайлары бүтүн баарды. Могул жакта отундары жыйылып турат. Кааласаңар Кааласа. отун ошончо деп коюңуз. Мына. Бул жакта Огород. жанагы огород, могул жак, кара, көргөзүп коюңуз, оператор экен. Бул жакта эгин кылса жана Могул жакта эгин эксе огород. болот экен, э, эжем. Мына, туугандар, көрүп чыктыңыздар, ушундай вариант экен. Жүрүңүздөр анда эмесе, эжекебизге ачкычын тапшыралы. Эжем, могул ачкычыңыз, документтер өзүңүздө экен, а? Дагы бир жолу Алла Таалам насип эткен болсун. Рахмат, ушу Нурсултанга чоң рахматыбызды айтабыз аябай. Ушунун артынан келип үйлүү болуп отурабыз. Мындай үйгө да жетиш негизи кыйын. Нурсултанга иштесеңер болот. 100% негизи. Бүт баарын өзү жасап, колуңа карматып, ключун карматып берет даже. Рахмат, Чоң эжем. рахмат, иним, сага. Рахмат, Өзүңө айтканыңыз ден соолук, келсин. бекем, менен ушундай биздин кыргыз жарандарга ушундай үй жай кылып жардам бергениңе. Чоң рахмат, эжем. Өзүңө ден соолук берсин. Рахмат. Ишенсеңер болот 100% эле. Мына, туугандар, көрдүңүздөр, күн сайын биздин YouTube, Telegram, WhatsApp группаларыбызда Россия жергесинде арзан сатыла турган үйлөр чыгып турат. Ошол жактан көрсөңүздөр болот. Баасын айтабыз, адресин айтабыз, бүт баардыгын айтып кетебиз. Ошол жактан көрөсүздөр. Эгерде жагып калса, «Нурсултан, ушул үйүң жакты, мен барып көрөйүн» деп, эжекебизге окшоп келип көрөсүздөр. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө аман туруңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху.